Сепчі жырғал музыкадай бақытты, сепчі жырғал музыкадай шаттықты, жазғы күндөй адам жүзін жашартып, қанат байлап, ұстын бүгін ырлары. Деп ақындардың ыртсауына жазылғандай, мұна кеме жанара Роза өкөңөртең бұна белгілі ыртсығар областағы біздің. Облас елемес, атпай қырғыз жұртшылығына дағы танып летасыңар. Анан эме жанара мұна көзінден сөзді баштады бірінші, мұна шул өнер дүйнөсүнө келишин жөнүндө алгач. Şu балалыктан кезинде өзүнчү ошо боюнча токтоло келсе. Рахмат, майраңыздар менен деп баштайлы. Мен ушу өзүм Түп районунан болом, Сартолого айылынан. Ата-энем баягы ырчы болбосо дагы, баягы немеде уста, атам жыгач уста, энем ууз чеберлер, ошолордун бир баарынан атам менен энемдин ушу ууз чеберлигинен ушу үйдө мен ырдап калган окшойм да, баягы эми немеде деле болот да. Сөз түрдө эле ырдабасат эле, бирок атам комуз ойноп ырдап калчу да үйдөн. Бир белгисиз бир күн эле черте берчү эле да, анан ойлоп калчумун. Азыр ойлосом ошол атамдын өзүн чыгарып алган күйүсү окшойт. Анан айылды бүттүм, айылда окууну бүтүп бияка ушу музыкалык окуу жайга келдим, Ыбырай Туманов атындагы. Ал жерден вокал бөлүмүн бүткөм мен, классикалык ырдоо боюнча. Анан бүтүп, аякты бүткөндө ошол бүтүп, ошол жерде окуп аткан мезгилде эле Айдынкөл фольклордук тобу бар болчу. Азыр ушу Курманбек агай Тилегенов жетектечи эле. Ошол мезгилде эле ошол фольклор ырдап калдым, биринчи курстан баштап эле. Мен ошол үнүмдү ачканга, ошо ырчылык ишкоозумдун жанданышына дагы ошо агайымдын салымы чоң болду деп ойлойм. Себеби баягы биринчи курсумда эле баягы классикалык жактан ырдап кете берсем, мүмкүн мындай азыр коңгулума комуз кармабайт элем деп ойлоп калам. Анан ошо кызыгым ошо фольклордо болуп, анан эжейим да урушуп жүрдү. Сен классика менен экөөнү бири алып кеткенге болбойт деген деп атты. Бирок мен болбой эле ушу комузумду кармап эле, комузду бирок өзүм эле үйрөнүп алдым. Анан аякты бүткөндөн кийин ушу музыкалык мектепте ушу Тилегенов, Темирбек Бердибаев агайыбыз ошол жакта директор болуп иштеп аткан учурда мен күнүгө музыкалык балдар мектебинде ошол жерде күнүгө келип жумушка кетип баратып, эртең мен таң атпай 8-де распевка кылып агайдын ырларын ырдап жүрдүм. Ысык көл, Кыргызстан, Сулууга, Аялга деген сонурлар бар. Агайдын да жакшы ырлары бар да. Обондурлар. Ушуларды ырдап жүрдүм. Андан кийинки кезиккеним ушул Мирбек Текебаев агайдын ырларын ушул күнгө чейин ырдап жүрөбүз. Анан Мукан Рыскылбеков агайыбыз бул Караколго келип калганда ушу агайдын дагы чыгармаларын үйрөнүп калдым. Бир эле чыгармасын ырдаганга үлгүрүп калдым. Ушу Бардыгым сенсиң деген чыгармасын ырдап, ушу эстрадалык немеде ырдап жүрдүм. Комузга салбасам дагы, бирок агайым мени ушу көп үйрөттү. Аккордеон менен көп ойноп, үйүнө барчым. Үйүнө барып үйдөн көп үйрөндүм. Андан кийин Майрыже менен иштеп калдык. Майрыже менен театрда мен чогуу иштеп калдым. Ошол кезде Майрыже айтты, ушул чыгарма сага жарашат. Ушул чыгарманы бир үйрөтөйүн сага деп үйүнө барып ырдап калдык. Ошондо азыр эми раматтылык болуп кетти. Көтөң баласы Акчолтой бизге улам чай берип коюп, аны ушул Обон чыгагат деген чыгарманы Майрыже ушу үйрөттү эле. Ушу сага жарашат, ушул үнүңө да келишип атат, ушуну үйрөнүп алчы кызым, ушуну ырдап жүргүнүңдө деле да. Эми Майраны мына эскере кеткениң туура болуп атат. Анан Майранын чындыгында өзү төкпө акын эмес. Ырчы катарында дагы, ана аткаруучу катарында, обончу катарында дагы. Ана туура жазма, өзү жазма акында. Өзү тирүү болгондо ушу сонун чыгармаларды элге жакшы тартуулап калмак экен. Анан бирок акыркы ырларынан болсо да үйрөнүп калганыма өзүмө мындай ыраазы болом. Ушу эженин өзүнүн жанында жүрүп, ушу Кашкаста турчу эмес беле, ошондо көп барып калдым үйүнө. Анан кайсырын ырдап берсем деп атасың? Обон чыгагат чыгармасын. Мен бул ырды жакшы көрөм, анан табылбай эле ушуну кайсы жерге барбасам ырдай берем. Koluma
Авазың оқсам шаңшыған, магнит сымалы тартылам. Ырчыны сүйөт көп адам, ырчыңда бардыр тандаған. Қолыма тола гүл қарма, беруге сізден сүрдөнөм. Жетпесем көптүн биримин, жеримде эсен, элимде эсен жүрчүсүн. Муң каныпсыз да бырдасам, муунум бошоюп тыңдасам, азгырык жандай талантым, абайла жаным деп айтам. Колума тола гүл карма, берүүгө сизден сүрдөнөм. Жетпесем көптүн биримин, жеримде эсен, элимде эсен жүрчүсүн. Таркабай кумар өзүмдүн. Рахмат Жанара. Мына жаныбыздағы Урозадағы чоң ырчы кыздардан негизичи. Анан кийин белгилүү ырчы кыздардын бири. Кээ бирлер мынакей биз өзүбүздөгү теледен тартылап жүрөбүз. Берип эфирден программалардан жан дүйнө программасынан берди келе дегендей. Анан Уроза мынакей сен дагы ушул өнөр дүйнөсүнө аралашып, бир катар чыгармаларды аткарып келатасың. Мына ушул келип калышың ушул жакка жагдайга анан ушул жөнүндө токтоло кетсең. Бүгүнкү күндө мына Токтогул атындагы, Сатылганов атындагы мектеп областык школа областык мектеп лицейинде мугалим болуп иштеп атпайсыңбы? Мына ушулар жөнүндө дагы айта кетсең бизге. Рахмат. Биринчиден бүгүн ошол куттуу студияга чакырганыңыздарга ыраазычылык билдирем. Сиз айткандай өнөр дүйнөсү деген бул өтө чоң дүйнө. Өнөр дүйнөсүнө бир кирген адам эч качан чыга албайт деп ойлойм. Анан бул өнөр дүйнөсү да бекер жаралбайт экен. Да бала чактан кандайдыр бир түпкүлүк уюткудан келет экен. Өнөр деген бул чоң нерсе экен. Ушундай нерсеге илешип, ушул дүйнөгө киргениме абдан бактылуумун деп эсептейм. Мен болсо ошол ата-энем негизи өзү билим берүү тармагында эле эмгектенишкен, бирок мен ошо апам, анан өзүмдүн тайенем, чоң тайенем аябай белгилүү кошокчу болгон, жамакчы болгон. Бала кезимден ошол тайенемдин аркасында ал кезде эмнегедир азыр ушунчалык көз алдымда кинодой тартылат да, себеби ал кезде жалаң кар адамдар, 80-ден 90-дон өткөн адамдар өтчү эле. Анан ошондо араба менен келишип, эне бүгүн тиги баланча ата өтүп кетиптир, бүгүн жүрүңүз кошоп кошуңуз десе, анан энем экөөбүз жүрүп жөнөп калчубуз. Анан боз үйдүн аркасына мен энемдин көйлөкчүн алып бартында отурчумун. Анан энем ошол энем тиги ошол кишини ушундай даңазалап жоктоп да кошуп атканда оозун карап, ушу таң калып, булар эмне кылып атат деп ойлоп, ошол кезде 6-7 жаштагы кыз экен да. Анан азыр ойлойм, ошол нерсе, ошол уютку, ошол көрөнгө кандайдыр деңгээлде канса керек деп. Ал энелер баягы бир жакшы нерселерди таштап кеткен экен. Ылайым ошол нерсе урпактарга улана берсе деп тилек кылам. Анан мен дагы ошол өзүм негизи 7-өгүздүн чырагайлынын кызымын. Атам да энем да ошо билим берүү тармагында эмгектенип жүрүшүп өтүп кетишкен. Мен дагы азыр ошол алардын жолун жолдоп билим берүү тармагында эмгектенген менен ошол ыр дүйнөсү, ошол сөз өнөрү, көрөнгө деген баары көкүрөктө калган. Анан сиз айткандай аябай даңазалуу ырчы болбосом дагы мындай жанара, мындай ырчылар менен аралашып ырдап жүргөнүмө бактылуумун. Ана мына жогорку окуу жайында бүттүң да өзүң, туурабы? Бишкектеги Арабаев атындагы университетте. Ана менеке жанара жогоруда айтып атпайбы, мынакей чыныгы адамдардын өзүнүн устаты да болот да. Баягы бир адамга суктануу, же болбосо бир адамдын ошол эмесин ырларын алып чыгуу деген бир адамда бир илги тилектер болот да, максаттар. Кандайдыр бир ошол бир земине чогуу жүргөн бир ырчылардан. Бизден эми көбүнчөсү ошол ырдоо шыгын окуп жүргөндө институттан көп эме кылып аралашып калдым. Ал жерде тарбия таалим алып дегенде. Тарбия таалим алып, ошол жактан багыт алып калдым.
Анан азыркы эмелерден ошо ырчалардан бизге Досманбетов деген вокалдан берген агайыбыз бар эле. Анан ушундай бир аябай ырды бир ырдоонду бир башкача түшүндүрүп эме кылчу эле да. Анан азыр да мен балдарга ошондой ошолорду колдонуп сабак өткөнгө аракет кылам да. Анан Жылдыз Малдыбаева композиторлордон сабак берип калышты. Анан ошолордон биринчи баягы өзүмчө эме алдым. Анан эми Караколго кийин иштеп келгенде жанары айткандай эле ошо майрежелер менен чогуу жүрүп калдык. Ошолорду көрүп өзүнчө бир чоң нерсе алдык да. Биздин агайлар, Курманбек агайлар, эмне деген залкар адамдарыбыз бар. Биздин дагы жакшы адамдарыбыз, ошолор менен чогуу жүрүп, насиптеш болуп калганыма да азыр сыймыктанып калам. Дилшат Кангелдиеванын жакшы адамдар деген ырдап берейин. Мунун мааниси дагы сөзү да азыркы учурга төп келип атат. Азыркы биздин коомго, жашоого ушундай жакшы адамдар, жан дүйнөсү кенен адамдар, жан дүйнөсү бай адамдар көп болсун деп тилек кылалы. Жакшы адамдар майрам кылат өмүрдү. Жандарында болгандай көңүлдү. Кейсем да оноткарып коюшат. Алар барда өмүр кандай, жашоо кандай көңүлдү. Алар барда өмүр кандай, жашоо кандай көңүлдү. Жандап жүрүсү вазирлердин жакшысы. Кандындагы бейпил болуп тактысы. Жан дүйнөмдү майрам кылып жиберген. Жакшы адамдар бул жашоонун, бул өмүрдүн бактысы. Жакшы адамдар бул жашоонун, бул өмүрдүн бактысы. Жашообузда болбосо дей муңайып. Жарыктандым нур чачкандай күн айым. Бул өмүрдү майрам кылып жиберген. Жакшы адамдар көп болсо экен ылайым. Жакшы адамдар бар болсо экен ылайым. Мына эме жанары жогоруда өзүң сөз кылып калбадыңбы? Мен ушул Ыбырай Туманов атындагы музыкалык окуу жайын бүттүм эле депчи. Анан бүттүң, анан кызматтарда иштедим дегенде ар кыл туурабы, маданият тармагында жүрдүң. Анан мына бүгүн карабайсыңбы? Туз насип буйруп дегендей кайра эле ушул өзүң окуган жайга келип мугалим болуп атасың. Туурабы? Бирок мен ошо оюмда баягы ырдап жүрдүм 20 жыл бою баягы маданият үйүндө. Бирок ушу мен онду бүтүп атканда балалык кезинде мугалим болгондой каалагам да.
анан баары бир ырдап жүрдүм, бирок ушу мугалим болсом деп эле ойлой берчүмүн. Анан бир ушу сиз айткандай ушу буйруптур мага. Анан эми мугалимдик кесипти аркалап калдым. Өзүмө жакчы да, эмнегедир ушу мугалим болбой каламбы деп ойлой берчүмүн ушу жашоомдочу. Анан буйруптур сиз айткандай. Ошого ыраазымын. Эми эмнегедир ушу өзүм ойлойм да, эми өзүм үйрөнгөнүмдү, эжелеримден үйрөнгөндү, ошол эл кыдырып жүргөндөгү ушул өзүмдөн алган немемди ушу балдарга үйрөтсөм, комуз менен көбүрөөк ырдагандар чыкса деп ойлойм да. Азыр азайып кетти, роза аябай эле аз. Баары эле эстрадага микрофон кармап эле, эстрадага чыгып эле баягы компьютердик жазууларга кызыгып эле ошону тандап калыштан. Мен ушу өзүмчө эле ойлой берчүмүн, ушу комуз менен ырдаганды үйрөнүшсө, ушу үйрөткөн мектеп болсо деп. Бирок Ырдастан боюнча мен окуп аткан учурда ушу Ырдастан деген сабак болгон эмес да бизде учушада. Муну кийин Полотовага иштеп чыгып консерваторияга киргизип, анан жер-жердеги областтагы 7 областта да болбосо дагы мектептерге, музыкалык анан училищаларга киргизди да. Ошого ыраазымын. Ушул өзүбүздүн комузду үйрөнбөгөндө эмнени үйрөнөбүз деп ушу ыраазы болом да. Ушу баалуулуктарды баалабасак анан туура улут кыргыз экенибизди унутта калбайбыз. Эң туура. Чертилип жүрөт. Анан Мен деген кыргыз деген жаран, ар бир жаран комуз дегенди чете билбесе дагы үйүндө илим туруш керек да. Ар бир үй бүлөдө туурабы кыргыздардын. Жок дегенде ушул бир үй бүлөдөн бир комузчу, жалкар комузчу болбосо дагы, атактуу комузчу болуп чыкпаса дагы, мындай кыргыздын комузун чертип үйүндө. Комузду таанып, кыргыздын биздин улуттук аспабыбыз экенин, биздин ата-бабалардын кая илгертен канжандан бери келаткан нерсе экенин биле бериш керек да. Туурабы? Сезимдерин ойготуш керек дегенде, анан мына өзүң чындыгында элди кыр дастандар бөлүмүндө атайын мугалим болуп атпайсыңбы? Мунун ушундагы өзгөчөлүгү татаалыраак болуш керек. Мугалим болгондо түйшүк көбүрөөк болот. Жеткире билиш керек да окуучуларга, туурабы? Мугалим болгондо баягы айтып коет, баягы толук мугалим болуп эч ким чыкпайт, баягы күнүгө саат өтүп өзүң да үйрөнөсүң, анан балдарга да үйрөтөсүң деп коет. Ооба, мугалимдер. Анан эми мурда 2 жыл иштедим, баягы диплом, университет бүткөн диплом алыш үчүн 2 жыл музыкалык школада иштедим. Бирок школа менен бияктын айырмасы чоң да. Анан бияктан эми аракет кылып атам. 1 жыл болуп калды иштегениме. Аракет кылам эми буюрса дагы. Бишкек жактан да окууларын көрүп, тияктагы консерваторияда кандай билим беришет болду экен, ушул жаатында ушулар көрүп келейин деп аткам. Анан эми азыр мындай шартка байланыштуу быйыл барбайт окшойм. Кийинки жылдар барып калам. Силердин мына музыкалык ушул окуу жайда Ботбай Куланбаев жактан элди кырдастандарды сабак бериши эле, ал кишинде үйүнө чындыгында биз Ысыккөлдүн булбулу деп койчу элек дегенде Коңгуродо эле да үйүнө. Агайыз иштечи да. Ошон эми ойлойм да ушу мындан арда ушу көп чыкса экен комуз менен ырдагандар, комузду кармаган кыздар көп чыкса экен деп. Азайып кетти да ортодо. Комузду кармаган кишилер болбой калганда, баягы кыргыз форманы жактырбай кийимдерибизди анан чанып ушундай болуп, анан кийин ырас азыркы мезгилде баары тең кийинишип, колго комуз кармап жакшы болуп калышты азыр. Мына кыргыздын эле кийимдери, мына өзүңөр кийип отурган кийимдер эле кандай жарашат татынакай, туурабы? Башка улуттун эмес. Анан жанагы мына өзүнүн эле комуз эмдеген залкар гүлдөр чыгарып атат дегенде, эмдеген жанагы башканы коюп Манасты айтып берип атабыз. Биздин манасчыларды эмдеген Манас океан өзүнчө түгөнбөгөн мухит деп чалкыган айтып атабыз, туурабы? Дүйнө жүзүндө Манаста эч жалкар чыгарма жок. Биз азыр бири-бирине окшош, өнөрлөр окшошуп кеткен элдер көп. Ошо айырмалай турган нерсебизди билбесек, ошончо азыр ааламдашы учурунда улут катары жок болуп кетишибиз мүмкүн да. Анан ошон үчүн биз да келечек муундарга, жанагы айткандай балдарга ошол муундун улуттук баалуулукту үйрөтүп калтырышыбыз керек да, калыш керек. Ушу Манас эпосубузда деле ошонун ичинде эле көп нерсе жатат экен. Бул актёрдук чеберчилик жатат экен, сөздү жаттоо, баягы эс тутумун күчөтүү. Ошол жерде эле баягы жесттер менен эске тутуму аябай бекем болуш керек да. Мында ошончо нерсени баягы жаттап айтыш деген эмне деген. Жаттабаса дагы баягы бул Кудайдан берилген талант болуш керек. Мен сыйлайм манасчыларды, сыйлайм. Кыргыздын энциклопедиясы. Бул бизге эле берилген нерсе да. Ошол жерде эле казактарда Манас айткан жок да. Ошон үчүн бул далил, бул кыргыздын эле улуулугун далилдеген. Ошол жерде эле оон менен айтып атат баягы. Үн керек ал жерде дагы, үн керек. Эми мына экөөңүздүн чоң ырчыларсыңар, айтпайбы, чоң ырчыларсыңар. Анан кийин элге таарман ырчы болдуңуздар дегендей. Анан экөөңүздөр бир дуэт менен бир чыгарма аткап бербейсиздерби? Элдик ыр ушу ак кептеримди ырдап коелук да.
таланттуу адамдар менен бирге жүрүшөт да, эр шаркак болупчу. Анан дегеним мына сен ошол ырчылык өнөрдө дагы бир катар обончулардын ырларын аткарып келатасың да. Мен угушума караганда сен ушу Алтынай Нарбай менен чогуу жүргөн деп угам да, жөнгөлөш болгон депчи. Чогуу окуганбыз. Чогуу окугансыңар дагы. Анан алдында репертуарланан да ырдайм, анан эми көбүнчө берки баян менен ырдайм. Анан мен Өзүң чертесиң баянды? Мен өзүм тиги окуу жайда спец инструмент катары ошол баянды окуп бүткөм. Анан жанагы айткандай комузду баары улуттук өзүңдүн бир нерсең болгондон кийин комузду өзүңөн өзүң кошуп ойногоң келет экен. Анан өзүм үйрөнүп өзүм баягы комузду да ала жүрүп атам. Анан ошол көбүнчө ошол баягы көл өрөөндө жашагандыктан ошол көлдүн обончуларын, көлдүн атактуу адамдарын ырларын даңазалагым келет экен. Мен дагы ошол бир кезде ошол Текебаевдин ырларын ырдаганбыз. Кожерсбай Абдыкадыровдун ырларын ырдап жүрөм. Эмелерден. Анан комуз менен эми баягы Жети өгүздүн кызы болгондон кийин Жапар Чабалдаевдин ырларынан дагы ошол репертуарларда бар. Анан азыр элдер ырда дегенде көпчүлүк ошондой мурунку эски бир баалуулуктарга манер калышпадыбы, эски ырлардан ырдап берчи дешипчи. Анан ошол ырларды өчүрбөй ырдап жүргөнгө аракет кылып атабыз. Мына көлдө чындыгында комузчу демекти, комуздун обон жазганда ырчылар көп болгон өзү. Обончулар дагы мына Экия Мукамбетов деген агай бар эле, көз өтүп кетти. Ушунун канча деген обондырлары калып калды да, ырдалбайчы. Бул киши залкар убагында чоң ырчы эле да негизи. Экия Мукамбетов өспөсүн менин үмүтүм деген ошо окшогон ырлары далай адамдардын биздин дагы жүрөк сезимибизде калып тур, ошо мезгилде ырдагандарычы. Комуз менен ушундай жеткире ырдайт эле да, адамдын жүрөгүнө берер эле. Жүрөктөн чыккандар жүрөккө жетет деп коет го. Мына ушундай болчу эле. Анан эми туура жана айтып калдык, эми могу жаш композиторлор менен иштеш кийинки мезгилдеги да. Мына Мирбек Текебаевди айтып атабыз, Элмир Чериков деген бар биздин биякта. Шаарда да Караколдо деле кур эмеспиз. Бир катар обончулар. Жакшы билинбей жүрүп кеткен да обончу мыкты агаларыбыз бар болчу. Мен билгенден Жеңиш Канатаев деген бир агабыз бар эле. Ой, обондору керемет, ушундай өзү дагы. Бирок ошол кишинин көп ырлары өкүнүчтүү ошо жөн эле бир дептерде, кагазда калып калганы мени аябай өкүндүрөт. Жеңиш Мамбеталиев. Жеңиш Мамбеталиев түптүү аза эмне деген ырлар, эми ал кишинин ырлары ырдалып калды, чыгып калбады Динара Акул эжебиз. Жеңиш Канатаевдин ырлары мынакей Арсар Бектурова деген биздин Барсуконда ырчы кызыбыз бар. Жакшынакай ырдайт. Азыр да ушу маданият үйүн жетектеп жүрөт окшойт. Анан ушу Жеңиш Канатаевдин жанагы жашагын адам, жашагын деген ыры, мына өзүнүн айылы жөнүндө, Барсукон жөнүндө жазган ырлары обонду. Дагы бир Ысык көлгө келип кетти деген да бир сонун ырлар Татынакай обондар жазып кетти, бирок өмүрү кыска экен, өтүп кетип калды да дүйнөдөнчү. Бир арман дүйнөсү болду атайын көрө. Ошону алып чыккан азыр адамдарыбыз азыраак, бирок ушул Арсар анда-санда ырдап жүрөт окшойт дейм да. Эми ошондой адамдардын ошол унутта калган ушундай ырларын алып кетсеби деп, ырдап кетсеби деп жакшы тилек кылабыз. Анан ушу сыймыктанам, бизде да ушундай сиз айткандай учубуз кур эмес. Жакшы обончу кийинки балдардан да чыгып атат. Жаштардан да чыгып атат. Көрөнгө деген баары бир кала берет экен да, улана берет экен. Анан азыр деле могу өнөр көрөнгөсү кур эмес бизде көбү. Азыр мектеп жашындагы жакшы балдар дастандарды шакылдатып айтып ырдап аткан балдар бар. Манасты айтып атышат, буюрса баары жакшы. Көл турганда көңүлүңүз бөксөрбөйт деген бир сап ыр бар, эсиме түшөт да ушул. Мен ойлойм ушу ысык көл турганда ушул ысык көлдүн өзүнүн бир касиети бар болсо керек деп ойлойм да. Көлдүн айналасында көп эле адамдар, мына өзүңөр Канымгүл Досмамбетова деген эмнеке эже, Аксубай Атабаев деген деген обончу мына бизден өтүп кеткен. Мына ошолордун ырларын ырдап жүрүп чоңойдук да биз. Баарыбыз тең турабы? Аларды дагы эскере кетүүгө болот. Анан эми Розада бир ырыңга кезек бере алам да. Байдан бери ошо өткөндөрдү кеп кылып атпайбызбы, анан ошону өзүм да Жети өгүздүн кызы болгондон кийин Жапар Чабалдаев агабыздын Жапар агабыз деген чоң.
Ороз айтып кетпедиби, жанагы обончулар менен иштешүү, анан ошолордун ырларын алып чыгуу маселесин коюп атпайбы? Анан кийин сен дагы ушулар менен иштешип келатасың да, Эр Шаркат болуп дегеним да. Кийинки мезгилде кимдердин ырларын алып чыгып жүрөсүң деген жеткирип элге. Кийинки ырлардан ушу мага бир жакшылыктан бир эже кезип калды, ушу Талды Судан экен өзү. Обон жазат экен, сөзүн башка бир киши жазат экен, мен азыр унутуп атам, Айымкан деген эжени айтып кетпесем болбойт го. Ушуларым дырдап жүргөн деп бир жаныңа жакын баарынан деген апабыз энелерибизге арналган бир ырын берген. Ошолорду жаңы баягы аранжировка деп коет да, шөкөттөп, кооздоп баягы аранжировщик балага Талант Карабаев бизде жазат да, ошолор балага жаздырып даярдап койдум. Мен буюрса бир заманыбыз тынч болуп, баягы 2 ай мурунку жашыбызга жакшынакай болуп келип калсак, анан эми ырдап чыгам буюрса. Туура айтасың, энеличи өңөргөчү деген бекер эмес экен да. Көрбөйсүңбү, элетте жүргөн мынакей кээ бир билинбеген канча таланттар бар, обон жазып жүргөн мынакей. Сунуш кылып атканы. Ушул эженин ыры үнүң ушу мага жагып калды, ушул ырда дегенден аны ырдап көрсөм менин үнүмө чыгарып койгондой экен, анан жаздырып даярдап койдум. Мен буюрса жакшылыктыр ырдайм, энелерибизге арналган ыр. Шералиев атабыздын ырлары жагат. Ушунун ырынан бир ырдырдап берейин. Көркүң бир көздү талдырган, көк учкөн сенсиң ойлосоң, көктөн бир сызыла качырган, көк шуңкар болуп ойносоң, көңүлдө толук кери калат. Көрүшпөйбүз деген сыйбайы деген, сыйбайы деген, сыйбайы дегенсиң. Күдөрүн үзүп койбойбу. Көрүшпөйбүз деген сыйбайы деген, сыйбайы деген, сыйбайы дегенсиң. Күдөрүн үзүп койбойбу. Жактырса бир күн түшөр деп, жашылдан жибек жайдым тор, жаштыктын сырына билер деп, жалындап сизге сундум ол, жалындаган жүрөктү. Жа менен тартсаң өзүң билай, өзүң билай, өзүң билай, өзүң бил. Жарокер жигит эсен акыры бир күн түшөр деп, ак жибектен жайдым тор, ашыктык сырына билер деп, ачылып сизге сундум ол, айтсаңчы ачык жобуңду. Албасаң колуң тартайын, айы тартайын, айы тартайын, айы тартайын. Айтылуу сулуу эсен албасаң колуң тартайын, айы тартайын, айы тартайын, айы тартайын. Айтылуу сулуу эсен айтылуу сулуу эсен. Рахмат Жанара. Эми Роза мынакей экөөңүздөрдөн мугалимсиздер, туурабы? Канча деген окуучуларды тарбиялап келатасыздар, окутуп дегендей. Албетте Жанара болсого музыкалык окуу жайында өнөр дүйнөсүндөгү балдарды тарбиялап келатат. Анан эми сиз дагы ушул областтык Токтогул Сатылганов атындагы мектеп чындыгында област боюнча чоң атактуу мектептердин бири. Мына мындан дагы бир топ таланттар чыккан. Анан кийин драматургтар чыккан, акын жазуучулар чыккан дегендей сиздердин мектептерден. Анан мына сиз өзүңүз тарбиялап аткан мезгилдерде окуучулардан артында барбы сиздин артыңызга келаткан издер? Ооба, сөзсүз эми биздин лицей өзүңүз айткандай областтын бүт жерлерден келген балдар окушат. Анын ичинде ошол билимге эмес, ошо биз дагы ар тараптуу балдарды тарбиялаганга биздин максатыбыз ошол да, ар тараптуу балдарды тарбиялап өнүктүрүп чыгуу. Анан ошол иретте бизде дагы жакшы кружоктор иштейт. Анан мен өзүм жетектейм. Анын ичинде ошол атайын Ырдастан деген ошо балдардан чыгып келаткан окуучуларым бар. Анан комуз көргөндө күйлөр ошо өзүбүз
сатылгандын артынан алып жүргөндөн кийин көбүнчө мен ошо Токтогул атабыздын күйлөрүн балдарга үйрөткөнгө аракет кылам. Ошо комузга кызыккан, өнөргө кызыккан балдарыбыз абдан көп. Кийинки учурда бул комуздун дагы бул баасы баркы өсүп келатат. Туура. Бунун жөнүндө сүйүнүп койсок болот, анткени ошо комузга кызыккандар аябай көп. Комузду эми баары эле четинен келип мен үйрөнөм десе эле комузду ойной бербейт. Анын үчүн дагы өзгөчө шык, өзгөчө талант анан Арзаны көрүнгөн болуш керек, керек болот. Анан кай бирөөлөр андай жок болсо да ошондой тырышып көк беттенип отуруп анан эптеп ноталарды жаттап үйрөнгөн да балдар бар, бирок алардын да көңүлүн калтыргым келбейт. Туура. Өзүнүн баягы Жана жогоруда айтпадым, комузчу болбосо дагы жалкар. Комузду четке үйрөнүш керек да, тааныш керек. Комузду билиш керек. Анан ошол комузду сүйүп ушинтип атканы мени абдан кубандырат. Сиз айткандай, биздин учубузда кур эмес, таланттуу балдар абдан көп. Ырга да кызыгышып, комузга да кызыгышып, акырындан өнүктүрүп келатабыз. Анан жылда ушундай жазында мындай ар кандай фестивалдар, конкурстар болчу эле. Быйыл мындай шартка эме болуп калдык. Анан ошол конкурстарда жакшы орундарга ээ болуп келатабыз. Анан ошого аракет кылып, ошол эмекпен. Мына көчмөндөр оюнунда анан 1000 комуз деп комуз чыкпадыбы, кандай ойнолду ошол убактардачы, жанагы адамдын жүрөгүнөн, көзүнөн жаш чыгып кетти го адамдардын көргөнүчү. Ошо ойногон мезгилдерде. Мына комуздун керемети, касиети кандай ойнолду ошол убактарда көчмөндөр оюнунда. Баардыгы тең ушундай кол чапты, тура калып кол чапышты. Кээ бирөөнүн адамдардын көзүнөн жаш тааматты ошол мезгилде. Бул сүйүнүчтүн таамы, жаш эле да, туурабы? Комуз деген чындыгында кыргыз элинин каны менен анын жаны менен бирге өткөн да бар. Комуз дегенде кыргыз деп билебиз деп бул академик Бартоль ошол кыргыздын этнографиясы, музыкасын изилдеген окумуштуу адам бар да. Анан ошол Бартоль изилдеп жазган экен да ошол биздин аспаптар, анан аспаптардын ичинен эмне үчүн ошол именно комуз улуттун кыргыздын кыргыз экенин билгизген дегенде, комуз өзү негизи өрүктөн жасалган да. Анан өрүк дегенге курт түшпөйт. Өрүк деген чирибейт. Канча мезгил, канча жыл өтсө дагы тескеринче ал ошончо бышык болуп бышат экен. Анан ошон үчүн илгерки археологиялык казууларда башка буюмдардын изи жоголуп кеткен күндө дагы ошол комуздун изи табылган экен да. Эмнеге ошол комуз калып калган дегенде, анткени ошол өрүктөн жасалган үчүн ошол кылымдарды калып калган. Анан ошол бизди далилдеп атканы ошол экен да. Анан азыр жана комузду биринчи ойлоп тапкан деги Камбаркан деп атайын миф кылып айтып жүрбөйбү? Санжырада. Санжырада айтылып жүрбөйбү? Анан биздин заманга чейинки кылымдардагы доордо эле ушул комуз пайда болгон деп, анткени ошол буюмдардын арасында ушул комуздун элементтери табылган экен. Анан ошон үчүн мен ошону да балдарга ушу тарых кылып айтып өтөм. Бул жөн эле нерсе, бул аспап же оюнчук эмес, бул биздин кыргызды кыргыз кылып тааныта турган өзгөчө бир нерсе. Чынында кээ бирөө билишпейт, ушу бала үйүндөн деле айтпайт болуш керек. Кээ бирөө комуз десе түшүнүгү жок да комуздан. Улутту жоготом десең ушу фольклорун жоготуш керек, ырын, күүсүн жоготуш керек деп коет экен да. Ансыңарындай ушу биздин күүбүз жоголбосун, ырыбыз жоголбосун, кыргыз эли деп дагы айтып жүрбөйбүз. Бирок темир комуз көп элдерге тийиштүү. Түрк элдердин баарында бар темир комузчу. Ал кийин эми темир иштетиле баштаганда мезгилдер орто кылым болуп атпайбы? Жыгаш эң алгачкы ошол кыргыздар ушу жыгаштан ушундай көчмөн калып болгон үчүн көпчү буюмдардын баары жыгаштан жасалган. Анын ичинен комуз бул өзгөчө нерсе. Ошо биздин байыркы заманда деген нерсе экен да. Ушуну айтып кетким келип атат да. Анан ушуну да сабактарда көп колдонуп, ушу балдарга таанытууга аракет кылабыз. Анан бир эле аспапты айтуу менен, жөн эле комузбун ойнойт экен деп айтуу менен бүт элдин тарыхын, бүт элдин ички дүйнөсүн, илгертен берки жашап келет нерсесин айтып койсо болот, билип алса болот да. Мына жакшы сөздөрдү айттың, Роза. Эми мынакей бүгүн 1 май. Мурда айтчу элек биз эмгекчилердин эл аралык тиректештиги күнү депчи. Азыр эмгек майрамы деп калды да. Ушу мына бүгүн улуу күн да, мындай айтканда. Илгери биз Союз убагында өзүңүздөр билесиздер, кандай парад басып, эмгекчилердин баары чыгып, жаздын 1 май деп, ушу май айында баары май айы майрамга көп бай ай да. Кандай шаңдам чыкчу элек дегендей. Анан 9 май келет катар менен деген жана башка. Анан эми ушул Роза дагы бир ушу эмгекчилерге арнап өзүңүздүн бир дагы бир жеке ырыңызды ырдап берсеңиз деген. Көп бүгүн көлдөн чыккан
залкарларды эске салып атабыз, жакшы нерсе болуп атат. Анан жана Жанара да айтып өтпөдү, биз чогуу жүрүп калдык эле майра эжебиз менен дайыма сыймыктанабыз. Кайда барсак ошол майра эжени мурун акын катары эле, бул акын эле экен деп тааныганбыз да. Төкмөл акын депчи, биз мисалы биз ошол кезде ойлогом ал эжени төкмө акын эле депчи. Анан кийин китептер пайда болгон, анан азыр көп ырчылар ырдап ушундай маңыздуу философиялык ырларын ырдап жүргөнүн көрүп, эмне деген укмуш обончу эже болгон турбайбы деп азыр ошол көп нерсесин изилдеп атабыз да. Жалбарып жүрөгүңдү сураганда жамалың жашка толуп турса дагы жанда сени сүйөр бир адам бар. Жамалың жашка жазда келер. Дүйнөдө сени сүйөр бир адам бар. Дүйнөдө сени сүйөр бир адам бар. Ой, баракелла. Мына мен Жанара жогоруда айтып кетпедикпи, майрамы көп маяй депчи. Ушу сен да ушул бүгүн 1-май экен, ушул бир каалооңду уксак дедик эле жакшынакай. Ушу баарыбыз эле эмгектенип жүрбөйбүзбү анан. Эмгектин артынан ушундай майрамдарда болуп турган жакшы да анан. Азыр эми жашоо шартка байланыштуу дүйнө эли ушундай бир стот немеге бир кабылып калып атпайбызбы? Ушундан эртерээк чыгып кетелик, ушу эл жерибиз өнүгүп өссүн, кыргыз элинде тынччылык болсун, ар бир адамдын ден соолугу бекем болсун, оорубасын эч качан. Үйүндө дасторкону жайылып турсун, орозо кармап аткандардын орозосу кабыл болсун. Баягы ар бир адам азыр жакшы ой тилекте турат болуш керек. Үйдө отуруп бар тең ойлонуп айлана чөйрөнү кооздук экенин, ушундай жашоонун аябай бир таттуу, жакшы жашоодо жашап атканыбызды эми сезгендей болуп анан ушу эшикке чыкпай отургандарга мен айтат элем, ушу ар бириңиздерге ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, бир нерсенин артында бир жакшы нерсе күтүп турат деп коет. Эми ушул убакыттан ушул ордудан баардык дүйнө эли аман эсен чыгып кетсе, ушу кыргыз эли дагы өнүгүп өссө,
кыргыз эли эмес, дүйнө тынч болсо анан кыргыз эли анын ичинде тынч болот да. Анан ар бириңиздерге ден соолук. Караколум деген чыгарманы ушу Өмүрбек Малдыбаев агайыбыз ушу Караколдо жашачы, кийин Казакстанга көчүп кетип, ушу жаш эле 50-гө чыга элек кезинде эле каза болуп калды. Караколум деген чыгарманы ушу мага үйрөтүп кетти эле. Ушуларды бир топ бир топ ырдап жүрдүм булардан. Эми ал агайды айтып кетпесем болбойт. Дагы жана агарып таң атты, кызарып күн батты. Ушулардын автору экен да. Анан муну билинбей эле менин ырым меники эле деп калчын. Бул ырды эми авторунда айтылбай ушинтип ырдап түшпөдү. Ошолорду чыгарган агайда көп чыгармалары бар болчу. Өмүрбек Малдыбаев агайыбыз. Анан эми өзү улуттуу казак болчу. Кийин Казакстанга көчүп кетип, ушул жерден каза болуп калыптыр. Анан эми жаткан жер жайлуу болсун деп туруп, ошол агайымды эстеп, анан эстеп кеттим азыр отуруп эле. Агайымды кантип айтпай калдым деп, анан Караколум деген. Эми мынакей эми айтып атпайбызбы? Бүгүн май айы биринчи. Эмгек майрамы деп атабыз. 12 айдын эң сулуусу ушул май айы да. Мына ажары ачылган, гүлдөгөн мезгилдер, жалбырактар жайнаган мезгил, күндүн төгүлүп турган учуру дегенде, ушул чындыгында эмгек майрамы. Жаздын улуу майрамы деген ушул биринчи май экен дегенсе. Чыгалык бизде көчөгө. Анан эми мындан арда чыгасыздар, жана айткандай бул илдет бизден алыс болсун. Жақсы тилектер болсын, эмгек кайнап турсун, береке жайнап турсун деп айткандай, берекебиз агып турсун. Оорусурукодон жана башка балелерден алыс бололу. Анан эми мына сиздер отурасыздар, ырчылар эми ушул бир дуэт менен да бир чыгарма аткарып берсеңиздер деген ой турат. жаңы таң атат, жүздөн ашкан жаш өмүрлөр жаралат, жагалдантып кыялдантып сезимдеги жашоо
Рахмат. Мына биздин бүгүнкү Жан Дүйнө программабызга келип катышып бергениңиздер үчүн силерге чоң рахмат. Сиздер дагы мына жазда жайнап, үй бүлөңүздөр менен дайыма аман эсен болуңуздар. Чыгармачылык эргүү, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз.